Европа Орусиянын газы болбосо бир жума дагы жашай албайт. Европа Россиянын газы болбосо бир жума дагы чыдай албайт. Бул тууралуу Россиянын Коопсуздук кеңешинин төрагасынын орун басары Дмитрий Медведев билдиргенин РИА Новости жазды. Биз европалык өнөктөштөрүбүздүн ыраттуулук жана принципиалдуулугун баалайбыз. Өзгөчө Эл аралык валюта фондунун жаңы чыккан маалыматын эске алабыз. Анда Европа биздин газыбыз жок болсо 6 айга чейин туруштук бере алары айтылган. Бирок чын чынына келгенде бир жума дагы чыдай алышпайт, деп жазган Медведев Телеграм каналына. Ошондой эле ал Еврокомиссия газды рубль менен төлөөгө жол бергенин белгилеп, Россия президентинин жарлыгы европалыктардын бизнесине таасир этти деп эсептейт. Буга чейин Эл аралык валюта фондунун Европа департаментинин башчысы Альфред Каммер Франс Пресс маалымат агенттигине Европа россиялык газсыз 6 айдан ашык чыдай албастыгын билдирген. Андан кийин Европа экономикасы баш тартуунун кесепетин көрө баштайт. Эл чындыкты билсин.